Бүгүнкү биздин ушул айтыш концертибизде чыгармачыл топ дагы сиздерге жаат айтыш тартууласак деп турат. Асман ата, жер эле, бул абал таң келген кебеле. Жер деген аял символу, оң агайын, жерди ким билсек дегеле. Эми кызый кызый айтышып кыйытсам кептиң алыстан. Ой, акылман журтум, билесиң, илгери кыз жигити кыргыздын кыз оюндарда таанышкан. Ак чөлмөк ойноп, айлуу түн арзууга абдан канышкан. Атүгүл мас болуп, сүйүүң отуна махабат отун жагышкан. Эй, бали деп шыңкылдап шыбырап атсаң, акын кыз, менин да шыбырап кетти жүрөгүм шыңкылдап чыккан добуштан. Бүгүн махабатты даңктайлы, махабатты барктайлы, деги макул дечи, жарыкчан. Кандай кеп болду салганың, каралды мага мардагым. А дегенде эле, байкеси, ашыктык кебин жалгадың. Бул жакшына кызды көргөндө ушинтип жадыра берет жалганын. Учуруп ие төрдөгүн, унутуп үйдө алганын. Мени күчкө салып күйдүрүп, күпүлдөбө дардаңым. Өмүрлөшүң укса кер, өпкөсү жок калбагын, эй, өпкөсү жок калбагын. Эми убайы жок, пенде жок, уйкашы жок, терме жок. Көмүскө сүйүң болууга көпөлөк кыял менде жок. Бойдок кезде варзышка, байке, бойдок кез ага сенде жок. Бойдок Нурсултан айтса мейли эле. Алганы бар үйүндө, балдары бар үйүндө, арген Чыңгыз кургурлар, бул экөөңө эмне жок, эй, бул экөөңө эмне жок. Адамга канат ат элең, о, бул адамга кубат аш эле. Бул Жогорку Кеңеш тарапта ырас жоболоңдуу маселе. Эл өкүлдөрү чечсе эле, эгер мыйзамдан өтүп кетсе эле, ойлонбогула, сулуулар, бизде эркектер үчүн бат элең. Кайраттуу канчаң эрлерди жанагы мыйзамдын баары чикебай бизди камап келет капаска. Эл өкүлдөр да тезирээк мыйзамды туура жасашса, нур заман таңың атса элең, ойлонбойм калкым анчалык, мага нурайым турат запасты. Кыялга эргип кайрадан бул кылгысы бар кошуна. Чымыр канат бир кезде бул чыга албай калган жокуга. Ой, жылдырып сүйлөп акырын, тим эле жылынгысы бар отума. Эркек аял темасы, билсең, эскирбес философия. Аял алып токтолуп, сен айландың эле сопуга. Маралды кайып кетирбең арген махабаттын сотуна. Ой, чочутуп мени сүйлөйсүң, эмне чок түшкөнбү топуңа? Өзөгүмдү чаптырбайм сенин өтпөгөн мокок чотуңа. Карагайдай иним бар, карасам мына жан жагым. Тайманбас жигит Нурсултан, тазасың азыр ардагым. Тегерегин карасам. Талай жалжалың. Эки агаң эликтеп, сен дагы эки аял эңсеп албагын. Өмүрлөш кылып бирөөнү сен өмүрүңдүн арнагын. Оюн куптап экөөнүн сен орто жолдо калбагын. Элибиз билет эзелтен эки тоной чөбүн эңсеген, ай, ошол эчкинин ачка кой калганын. Баракелде. Эмин уке. Менин алып учат жүрөгүм оң арууларды сүйгөнгө. Жан биргем табылса дагы негедир жалгыздык бар го дүйнөмдө. Астейдил көңүл бурдум мен мынаң агалар айткан сүйлөмгө. Ийменип турам бул жерде калкым интрига кылып ийгенге. Булар эки аялды кеп кылат, мен байкуш бирөөнө жетпей жүргөндө. Ак күмүш оңой ийгенге, анан ак барак жакшы чийгенге. Орчунду суроо салайын, оймого сак кыз чинденбе. Жароокер кыргыз кыздарың азыр жар болбоду кимдерге. Бооруң ооруп жан кейит, анан бөлөкө башын ийгенде. Азыр бөлөктөргө кеткенчең эстүү кыздар бар чыгар. Мен сыяктуу эр Манастын уулуна ошоң экинчи болуп тийгенге. Эрденсип нуке кеп айтсаң, мага да эчен түрүлүң ой келет. Сүйүүгө баары жол берет. Сүйүү бул бизге зор белек. Бирөөлөргө ой белек, бирөөлөргө бой белек. Акырадай Нурсултан бул айлына качан той берет? Бул бир кызды көндүрө албаптыр, берген менен мол белек. Багынтыш үчүн жүрөктү нуке узун бой эмес, ой керек. Маанилүү азыр сабагым, маселеңерге мен кирбейм. Кылдарын чертип комустун, мен кыялга батам, мен милдейм. Көрө элек турмуш ызгаарын, араңарда көңүлү шат кыз мен миндейм. Башканы менден сураба, балапан менмин уяда. Чыр дүйнөнүн түйшүгүн могул Чыңгызхан билет, мен билбейм. Эки аял деп биз айтсак, элдер ойлоп калбасын биздин эркектер деп бусулган. Мен деле такыба жигитмин, сырыңдың алып алган соң сыр алдырбай мелтиреп. Үйлөнүп алсаңга карабай, булар үйлөнгүң деле келтирет. Эми кыз келин көрсө кылтыңдап чикен кыялдарга батабы. Эрден сени бул чикем экөөгө кулач ачабы. Эл санын көбөйтөмүн деп бул эзелки жолду басабы. Экинчиге о калкым, бул мени вариант көрүп жатабың, эй, вариант көрүп жатабың? Өзүбүз каалагандай болой, кыздар, өзгөртө албайбыз тагдырды. Экинчи болуп тий десем, бул эси жок Нурай аргылды. Тим эле чаң жугузбай өзүңө чанасың мендей алгырды. Ал миң барадай эжекең үчүнчүгө да макул деп менин үмүтүмдү жандырды. Негизи миң барадай сулуу кыз чике кетирдиң окшойт аргасын. Ой, миң барадай сулуугаң арген даңырын арнасын. Микош жаңа байла бир даңырыңды, айтыш бүткөндөн кийин бай эркектер кезекке туруп калбасын. Негизи сулуудан ондуң алса да, сүйүүгөң эркек ач болот. Көңүлгө жагар кеп уксам, менин көңүлүм эргип жаз болот. Кайгырба чике кыздарга, кайраттуу Чыңгыз хандарга алганча аял алсаң аз болот. Чыга албай жатып үйүнөн, өздөрүн Чыңгыз хандай санашат. Эн баштык көп кылса да, эмнеге эркекке гана жарашат? Татына кыздай кымындай тайып кетсе, жолунан талкууга салып талашат. Ал канча булар чыдашып ар жоругун баалашат. Ар түркүн бери убадан аярлашып карашат. Алгандан кийин кээ бири көргүлүктү көрсөтүп, көңүлгө салат жаракат. Биринчиң делең ээрчитип, аргеним Бишкекти кылчың, ой, саякат. Биз дагы асыл кептердин ырдайлы мындай айымдардын тобуна айланайын, туугандар. Эми бул жакта мынаң ойлосом, таң тамаша болууда. Бул жакта Нурайым менен ак кызым, башыңа консун бак кушуң. Миң барадай эжекем, турмуштун көргүн жакшысын, алдымда турган сулуулар ак сүйүүнүн эртерээк тапса экен дедим ачкычын. Миң бара Нурай ак кыздын Кудай миң жылдык кылсын бактысын. Урматтуу меймандар, кадырлуу коноктор, бүгүнкү айтыш концерт эл уулу, Кыргыз Республикасынын эл артисти, Кыргыз Республикасынын эмгек баатыры Элмирбек Иманалиев түптөп кеткен «Төкмө келсе төр бошот» долбоорунун алкагында өтүп жатат. Жолон Мамытов деген кыргыз поэзиясынын кемеңгери бар. Мына ушул инсан «Курбуларга» деген ыр жазган эле. Аны жаш болсо дагы, аз жашаса дагы саз жашап, керемет обондорун, керемет кайрыктарын бизге калтырып кеткен Калмурат Рыскулов деген агабыз сонун бир обонго салган болчу. Эмесе ошол «Курбуларга» деген ырды кабыл алыңыздар. Оозумдан чыга түшкүрүп, көдөнүмдөн жалын куюлат. Жан курбулар, өткөн күнүбүз барысынан кымбат туюлат. Биз мезгилди жылдың кылабыз, ден соолукту жашыл курактай. Өкүнөрбүз чогуу бололбай, ар кай жерде, ар кай куракта, ар кай жерде, ар кай куракта. Бул дүйнөгө келген нерсени кетпес кылып жасап койсочу. Белгисиз бир түндүн колунда кылыч турат бизди мойсочу. Мезгил мынчаң ылдам учат деп акылмандар ойлуу сүйлөшөт. Билем, андай токтоболууга бизди дагы турмуш үйрөтөт, бизди дагы турмуш үйрөтөт. Жаштыктагы чалын күндөрүн карыялар тез тез эскерет. Жамандыгың ичке катылып, эт жүрөгүн тилет кескилеп. Кармаштарда кандар төгүлгөн, бул күн бизге оңой келбеген. Алп жүрөктөр оттон кыркырап, аралашып калган жер менен, аралашып калган жер менен. Келелекте биз бул жарыкка мойнубузга милдет тагылган, бийиктерге алып чыксын деп биздин жаштык учкул чагылган. Биз урунган жеңил буюмдар кыйынчылык менен жаралган. Үмүт ишке ашып жатпайбы, үлгүлөрү калып алардан, үлгүлөрү калып алардан. Сак болгула, азиз курбулар, ай, көңүл чөгү деген илдеттен. Колубузда журттун тагдыры, мойнубузда улуу милдеттер. Каалабаган колун көтөрсүн, бирин экин мында.